Бир дуңган кыз пияз отоп жүргөн экен дейт. Бойдок жигит дуңган кызды бир көрүү менен жактырып калат дагы, болду болбоду ушу менин келинчегим болот деп, жанына басып барып: «Эй, мен сени сүйүп калдым, кел, экөөбүз баш кошолу», – деп айтайын десе, дуңганча билбейт. Эми эмне кылам деп, ушу искусствонун тили бийик эмеспи, эмне болсо ошо болсун деп, кайра үйүнө барып, таң аткыча ыр чыгарып, ыр менен билгизейин деп, ырдын сөзүн жазып, омонун жазып, аранжировкасын жасап алып, эртеси аккордеонун асынып алып, талаада дуңган кыз пияз отоп жүргөн жерге басып барып, серьезный стойканы алып, дуңган кызга кыргыз жигит минтип сүйүүсүн билгизип атат дейт. Дуңган бири кызы сен болсоң, кыргыз бир жигит мен болсом, көңүлдөр туура келишсек, ай, өмүр бою бир болсом, өмүр бою бир болсом деп сүйүүсүн билгизсе, дуңган кыз дагы ийрекенди айтай артка бурула калып, койнунан комуз өңдөнгөн бирдемесин сууруп чыга калып, кыргыз жигиттин маңдайына тура калып, дуңган кыз минтип жооп берип атат дейт. Чеснок пияз айдайбыз, перецти белге байлайбыз. Чын көңүлүң бар болсо эгер, чесноктой жайнайбыз. Жайнайбыз, ой, жайнайбыз, жайнайбыз, ой, жайнайбыз, жайнайбыз деп ырдап атат. Ошентип экөө эки куплет менен табышып алып, бүгүнкү күндө беш алты баланын ата энеси болуп, Каракол шаарындагы Кравцова көчөсүндө нобуру жок үйдө бактылуу жашап калыптыр.